31 мая срок берес. Срок. Бүтүргүлөр отчёт бересиңер. Видео отчёт. Видео отчёт. Информация элге дагы ачык айткыла. Машинаны көрсөткүлөр, иштегенин көрсөткүлөр. Мен атым Сатыкулов Азамат, Бакаевка жалпы дарыгерлик практикалык борборунун башкы эсепчиси болуп. Бул люптар өзү азыркы күндө нерабочий люптар. Ал ошол таптакыр жок болгон люптардыкын азыр ошол чарба иштери боюнча орун басарга тапшырмалар берилген. Ошол боюнча биздин шоттор бүгүнгө чейин камакта болуп келген, арестте болгон. Буквально мына кече күнү ачылды. Эми ушул айдын ичинде биз азыр бардык баягы тендердин тендер аркылуу алынгандан кийин алынгандыктан биз ошол тендерге берип люптун размерлери менен баарын жакшынакай кылып тендерге беребиз. Анан ошол тендерден уткан жеңүүчү ошол люптардын крышкаларын алып келип берсе үстүлөрүн аны жаап коебуз, Кудай буйруса. Бул окуясы мындай болгон. Бул оорукана бизге 2011 жылы бириккенбиз. Поликлиника менен бул райондук оорукана биргеликте бириккен. Ошол кезде бизге бириккенден кийин бул имараттардын акыбалы өтө оор болуп калган. Суу түтүктөрү такыр иштебей калган, канализация борборлошулган, канализация болбогондуктан бул чыгып аткан калдык суулардын бардыгы жер төлөгө, подвалга куюлуп турган. Ошол кезде белчеден мындай баткак болуп сууга толуп калган. Анан 2013 жылы, 2012 жылы мамлекет тарабынан бүт бөлүмдөрдүн ичиндеги суу түтүктөр оңолуп, ызык суу, мустак сууларын баары киргизилип, арестондор коюлуп, душтарынан бери, ички азатканалардан бери баары ишке кирди. Бирок маселе ушул чыгып аткан суу, суу кайсыл жака барып куюлуш керек деген маселе көйгөй чыгат. Ошол кезде баягы центральный канализация болбогондуктан биз о тетиги жерге 360 кубтук резервуар, септик казышка мажбур болдук. Ал септик бүгүнкү күндө жерге сиңбейт. Санэпстанциянын чечими менен тегерете бетондолгон. Анан ошол септикке куюлуп атып, бир жыл мөөнөтүнүн ичинде бул толо баштады. Толо баштаганда бунун эми чыгаруу жагы көйгөйдү жаратып баштаганда ошол кездеги жергиликтүү кеңештин депутаттары, ошол кездеги айыл өкмөт биргеликте бизге ошол бөлтөк массивинен 466 контур, эгер жаңылбасам, ошол жерден 20 сотур жерди бизге ушул жерде пайдалангыла, ушул суюк калдыктарды жана катуу калдыктарды ушул жака төксөңөр болот деп бизге уруксат кагаздарын берди. Ал тууралуу дагы экологтор дагы бардыгы берди да. Жергиликтүү маанидеги маселелер боюнча ошол жергиликтүү бийлик, айыл өкмөтү биргеликте, ошол депутаттар менен биргеликтеби, ошолор ушул аймактагы жайгашкан соц объектилерге ошол мусору калдык таштоочу жайды камсыздап бериш керек негизи. Сен кайрылышыңар беле кеңеш? Биз кайрылганбыз, кайрылып бүгүнкү күндө ошол жанагы айтылган жер трансформациядан өтүп атат деди. Кече күнү айыл өкмөт Руслан мырза келип ошол документациясын жана айлана чөйрөсүн коргоону бүт өзүнүн мойнуна алды. Андан кийин баягы 2013 жылы бөлүнүп атпайбы, ошондо жеретоло бөлгөндөн кийин айыл өкмөттөн эле кайра кучап беришиң керек, бул жердеги чыгымды сметасын алып барып. Эми ал кездеги чакырылыштар менен кандайдыр бир может балким келишпестиктери болдубу билбейм. Биз тараптан болгон суроо талаптарды коюп аттык биз. Кат жүзүндө коюлуп ошол кезде деле ошолордун баары талаптарды сурап эле жаттык. Анткени ошондон кийин булар бизге жанагы жерди убактылуу ошо контурдан чыгарып берди да. Негизи бул жергиликтүү маанидеги маселелерге киргенде биз антип эме кылбашыбыз керек экен да. Бул жергиликтүү бийлик ошол жердеги жайгашкан бүт жанагы мамлекеттик мекемелерге ошол таштанды таштоого жана башка имараттар менен камсыз кылууга бул түзмө түз жергиликтүү бийликтин милдетине кирет экен. Бул мыйзамдарды да карап чыктык бардыгын. Нурбол Шырдаков каза болуп кетти. Каза болуп кетти. Бирок айыл өкмөт бүгүнкү күндө жашайт. Бар. Бердалиев кон болгон. Анан ал киши силерге 14 күн жумуш күн аралыгында жооп бериш керек эле. Кат менен жооп берди силер кайрылган катта. Жок, андай нерсе болгон жок. Анан эми кээ бир учурда баягы айыл жергесинде билесиңер да мындай оозэки сүйлөшүлөр деле болду. Ушинтип эскертип атабыз. Мисалы үчүн мына өзүңөр көрүп турган жерде арык деле, мисалы үчүн бул арык менен биздин оорукана такыр эле пайдаланбайт. Бул арык бир гана ушул эл суу алып өтө турган эле арык. Бул бизге тиешеси деле жок.
Бирок бүгүнкү күндө мына кече күнү Руслан келгенде дагы ошол жанагы Адилет мырза, жергиликтүү кеңештин депутатын экөөнү эшке алып чыгып, көргөзүп могул арыкты бир инфраструктурага ылайыктап бир оңдоп түзүп алсаңар. Себеби дегенде биз ушул арыкка суу келген учурларда биздин септигибиз бат-баттан толо баштайт да. Бир кандайдыр тамырлардан өтүп бир утечкасы барбы дейбиз да. Арыкта айтылган экен, ошол жерден жакшы түшүндүрсөм. Мындай суу болот жана айылып койду ошол кезде. 12 иш ошо болгон деп атасыз, э? Жок, бул биринчи кат жүзүндө кайрылып отуруп, анан жанагы контурдан жерлер бөлүнүп берилди да. Анан эми ошол жерде бир аз түшүнбөстүктөр болуп калыптыр. Соколго чейин өзгөчө биринчи бөлүк чыккандан кийин бөлтөктөгү көйгөйдү сиздерге байланыштырып келген. Ооба. Азыр сиз айтып отурсуз, бул баягы жергиликтүү кеңештин комитети иш болгон. Бул мындай да. Эмнеге ошол кезде Кубан Бердалиев азыр деле мынакей ушул айылда жашайт? Мен билбейм анысын. Кат түшүндөбү эмнеле сиз бере аласызбы, көрсөтө аласызбы бизге кат менен кайра? Эми ал ошол 2011-2013 ал эми ал документацияны кактан казып чыгам мен азыр. Көтөрүп чыга албайм да. Ал далилдеш кыйын. Далилдеш кыйын. Анан бирок ошол биздин кайрылуубуз болбосо, булар жана токтомдор кантип чыгат? Ошо биздин кайрылуунун негизинде анан ошондой көйгөйлөр болгондуктан анан ошол жер бөлүнүп берилип атат да. Ооба. Аны курчап алыш болбойт да азыр. Эми балким биздин ойдо, эми балким ал жер тилкеси башка жерден бөлүнүп калбасын деген ойдо. Анан буга чейин бир курчап көргөнбүз. Сетка менен тоскомбуз. Кечинде кылсак, эртең менен жок сетка. Чечип дегендей чечип чечип кеткен да. Ал киши Манас Эрекбаевдин дагы бул жерге кылган салымы ополтодой. Ал кишинин да күнөөлөш болбойт. Бакаевда жашайт. Ал Бакаевда жашайт. Азыр Манас районунда жетекчи болуп иштейт. Ал ушул жерге жетекчи болуп келгени ополтодой иштерди кылды. Ага рахмат эле айтышыбыз керек. Анан азыркы күндө пландап атабыз. Биз ал жерди баягы чечип кетпей тургандагыдай, оногудай цемент плита менен курчайлы деп атабыз. Трансформациясы бүтсө бул иштин баары бүтөт да. Бул жерде канчалык трансформация бүтөт? Эми трансформацияны биз чечпей кетпейбиз, аны акимчилик тарабынан жана өзүңөр көргөндөгүдөй эле ошол жерде жанагы Азирет деген бала милдеттен менен толук мойнуна алып атпайбы.